Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн Оштогу Южныйдан сатыла турган үй көрсөтөбүз. Дареги мындай: азыр Учардын башында турабыз. Бул жагы Учар айылы, ылдый тарабы Ак Тилек. Учардын негизги жолу менен эң жогорку чегине чейин чыгып келесиздер. Бул жерде канал, көпүрө бар. Оң тарапка бурулуп, бул жака МЧСке, Кыргыз Унаа Курулуш тарапка, 122 маршруттук каттамдын конечный тарапка барса болот. Ал эми бул жака бурулуп, жогору Төлөйкөн жака кетсе болот. Мына бул жерде базарчык бар, маршруттук каттамдар айланат, Шоро компаниясы бар, поликлиника бар, мечит бар жана башка дегендей. А сиздер болсо ылдыйдан жогору чыгып келгенде, көпүрөдөн өтүп эле, бул жака каналды бойлоп, ушул жолго түшөсүздөр дагы, түп түз эч жака бурулбай бара бересиздер. Каналды бойлоп кирген мына ушул көчө менен эч жака бурулбай эле, түп түз жогору чыгып келе бересиздер. Мына ушул бетон забордун аягына келип, сол тарапка бурулуп, бул жагына киресиздер. Бирок бул жол дагы жогору чыгып кетет экен. Сиздер бул жака бурулуп, мына ушул жаңы конушка киресиздер. Келип калдык, туугандар, сатыла турган үйдүн алдында турабыз. Мына ушул жол менен эле түп түз келе берет экенсиздер. Эң акыркы сол тарапта жайгашкан мына ушул үй сатууга коюлуп жатат. Жери кенен экен, 10 сотых. Бул жагында сарайы менен, бак дарагы менен, мынандай чоң өрүктөрү менен. Азыр сиздерге ушул үйдү көрсөтүп берейин. Ээси менин жанымда турат. Ассалому алейкум! Валейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Баары жакшыбы? Жакшы, рахмат. Үйдү сатууга коюп атыптырсыз эми. Койдук. Качан курган элеңиз муну? 3 жыл болуп калды. 3 жыл болуп калды. Канча бөлмөлүү эми бул? Азыр эми мында жашап атасызбы сиз? Ооба. Жашап атасыз. Мына жагын жаңы куруп аткан окшойсуз, а? Ооба, ушул жагы. Биягы эмне, эки этаж болобу? Үстүнө плита коюп турсуз. Плита коюп, ошо эки этаж кылсамбы же мансард салсамбы деген ойлор болгон. Ал жагы толук бүтө элек экен, а? Толук бүтө элек экен. Үй узун курулуптур, а? Узун курулган, 28 метр. 28 метр. Чатыры бир скат жабылыптыр, көрүп турасыздар, тыныке менен. Кар тормоз, суу түтүктөрү дагы кагылыптыр. Терезелери баардыгы пластик, анан үйдүн сырты шыбалыптыр. Сыртынан бир эле декору калыптыр да. Бул жерде тапчан бар экен. Мынанда бир чоң өрүк. Наркы сарайдын алдында дагы бир чоң өрүк турат. А бул жакта үстү жагында дагы дарактар бар экен, а? Ооба. Эми акыркы үй экен да, а? Ооба. Түшүнүктүү. Жакшы. Жол ушуну менен түз эле келе берет. Повороттон 100 метр келет экенбиз да бери, э? Ооба, ошондой. Үйдүн аркасына место таштагансызбы? 1 метр ташагам. 1 метр таштагансыз. Түшүнүктүү. Анда баштай берели. Мына жагынан кирсе болот экен, ар жагынан кирсе болот экен. Негизгиси, каягынан киребиз? Негизи үч эшик бар. Үч эшик бар. Бул жактан, анан мына центральный эшик. Ортоңку. Ортоңку. Азыр ортосунан кире беребизби? Ооба. Түшүнүктүү. Жакшы. Анда кире берели. Мына үйдүн алдына келдик. Көрүп турасыздар. Бул жака негизги эшикти койгон. Бул жакта терезелери бар экен. А мында болсо тапчаны бар экен, көрүп турасыздар. Анда баштай берели. Бисмиллахи рахмани рахим. Кирип, бир жак чекеден сиздерге колдон келишинче түшүндүрүп көрсөтө беребиз. О, коридор, узун коридор экен да, а? Ооба. Бул жер арка болуптур. Узун коридор, 2 метрлик коридор экен. Бул жагы, бул жак төргө чейин барат турбайбы, э? Түшүнүктүү. Анда бир жак чекеден баштайбыз. Мына ушул чекеден баштай берели. Төрт үйдөн. Төрдөн баштайт экенбиз. Мына эле эшиктен дагы кирип чыга берет Кирип экен. чыкса Ортоңкудан болот, да эле кирип чыга берет экен. Мына бул бөлмөгө киребиз. Биринчи бөлмө. Бул кандай бөлмө болот? Бул зал. Зал, конок бөлмөсү. Чоң бөлмө экен, а? Чоң бөлмө. Туурасы канча бир? 4,5 чыгат окшойт, э? 4,5га 6. 4,5га 6, 4,5га 7 экен. Чоң бөлмө экен. Потолокторун жылуулап коюп турсуз. Жыгачтардын жакшыларын коюп турсуз. Пол стяжка болуп тур. Электромонтажы да жасалганбы? Жасалган. Жасалган, а. А бирок биякта дагы үй бар экен го. Ооба, эки комната. Ушу залдан кирип кетеби бияка? Ооба. Биякта отурган үйүңүздөр экен да. Жашап аткан үйбү булар? Жашаткан үй. Мына көрүп турасыздар. Отурган үй экен. Эки бөлмөнүн ортосунда печка бар экен. Ошондо проект боюнча кандай? Ушул эшиктен, залдан кирип чыгабы бул өзү? Бул жактан да эми проект можно, бул жактан деле эшик ачса болот кийин. Мына ал жактан эшик ачып коюш керек го дейм, а, сырттан кирип чыкканга. Ооба. Ошондо мына эки бөлмө времянка болуп калат экен да. Ооба. Печка иштейби? Иштейт. Арт тарапта бир форточка бар экен. Бул бөлмөнүн узун туурасы 5ке 4,5 экен. Пол ламинат экен, дубалы шпатлевка сырдалыптыр, потолок тегиз жасалыптыр, терезелери пластик. Эми кийинки бөлмөгө кирели. Төрдөгү бөлмө. Бул дагы чоң чоң бөлмө экен, 4ке 4, 4,5га 4,5 квадрат экен бул. Мында эки терезеси бар экен, а? Ооба. Потолок тегиз, дубал тегиз шпатлевка, полу ламинат, жашап аткан бөлмө. Көрүп турасыздар, биякта печканын жана духовкасынан жылуулугу чыгып турат экен. Интернет бар окшойт. Интернет бар, Wi-Fi бар. Wi-Fi бар. Демек, түшүнүктүү, туугандар. Мына зал болот. Көрдүңүздөр. 7ге 4,5. Кайра эле коридорго чыктык. А наркы эки бөлмөнү времянка кылып койсо, анда сырттан өзүнчө эшик ачып койсо, эки бөлмөнүн ортосунда печка бар экен. Кыштама аябай жакшы болот. Эми бул жака жүрөбүз. Биякта канча бөлмө бар? Бул жакта дагы эки бөлмө. Булар спальныйлар, Булар детскийлер. спальный, детский, взрослый кылып койсо болот. Мына бул да чоң экен. 4ке 4,5 экен. Потологу жылууланыптыр, электромонтажы жасалыптыр. Стяжка болуптур. Биякта эмне бар? Погреб. Погреб, чоңбу же кичинелеби? Чоң. Ушу бөлмөнүн астыбы? Жок. Чакан эле? Чакан эле. Түшүнүктүү, жакшы. Демек, погреби да бар экен. Эми төрдөгү дагы бир бөлмөгө кирели. Бул детский окшойт, а? Детский. Детский. Панорамный жагында экен да? Панорамный жак. Жакшы. Бөлмөнүн узундугу 4,5, туурасы 2,5 метр чыгат экен. 4,5га 2,5. Үч. 3кө жакын экен. Үч. Мына коридор. Мына чекеден дагы узун болуп жакшы көрүнөт экен. Узун дорожка салып коесуздар. Эми бул жагына кирели, жанагы толук бүтпөгөн жагы. Бул кандай бөлмө болот? Бул кухня. А, кухня болот. Мына жагында терезе бар экен, э, жаап коюп. Терезе кирпич менен тосуп койгон элек. Кирпичти жөн эле тизип туруптурсуз, а, убактылуу. Убактылуу. Электромонтаждары да жасалып тур буягы. Ооба, электромонтаж бүткөн. Мына жагында эки терезеси бар экен. Эки терезе, бул дагы кирпич менен жарым тосулган. Потолок плита болуптур, а? Үстү экинчи кабатты көтөрсө болот турбайбы? Болот, бар жок. Сейсмопоясторун куюпсуз. Астын засыпка кылыптырсыз. Түшүнүктүү. Бул кухня болот экен. Андан бияка өтө турган болсок, биякта эмне бөлмө болот эми? Бул жак санузел. Мына жерби? Душевой, туалет. Анан Ушу узунунан кетеби? Отопленияга паровой. А, мына жак чекесин паровой отоплениянын котельныйы, а бул жакты Душевой. душевой кыласыз. А ошондо бул жер узун эле коридор болобу? Жок, нар жакта дагы эшик коюлат. Жок, коридор болуп нары чыгып кетет да. Бияка котельныйга бир эшик, бияка душевойго бир эшик коюлабы? Ооба. Түшүнүктүү. Жакшы, көрүп эле түшүндүм. Демек, мына бул эшик менен кайра сыртка чыгып келип калдык. Охо, биягы зор көрүнөт экен, а? Жакшы көрүнөт экен, а? Мынанын үстү экинчи кабат уласа кандай болот экен эми? Мына шаты бар экен, чыксак болобу? Болот. Чыгып көрөлүчү. Бу жердин панорамасы кандай экен? Экинчи кабатка бөлмө кылып алсаң да. Үстүнө канча? Эки комната түшүрсөк болот дейм, а? Болот. Так, үстүнө чыктык. Ой, бой. Мына жерден Сулайман тоо алаканга салгандай жакшы көрүнөт турбайбы, а? Сулайман тоону кирпичный тарап, нарагы Кулатов тарап, э? Бүт баары көрүнөт экен, а, жакшы. Көрүнөт, а. Шаардын баары көрүнөт. Мына жерлер баягы заводдор, э? Заводдор. Азыр мына жол менен эле Кыргыз унаа курулуштун бери жагы менен каналдын жанындагы көчө менен жогору чыгып келдик да. Таза аба. Таза аба, бийиктикте экен да. Мына жерге бир бөлмө. Же болбосо узунунан эле бир зал кылып койсо деле болчу да, окшойт, а? Болчудай. Карап эми бу жерге үстүнө Навес, бир навес курса болот, летний. Навес, Үй летний салса навес. болот. Терраса кылып, а? Терраса кылып. Эмне кылса да жарашат экен да. Эми үстүнө мына плитаны басып коюптур, калганын өзүңүздөр жасап алыңыздар эми. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Мына өрүктөр жакшы эле өрүктөрбү? Жакшы, э? Мынанда бир бадам бар экен. Бадамдар көп. Мына аркаңыздарда мына жерде бош жерлер турат го. Бу жер чекпи, чек эмеспи? Чек, уже булар ээлери бар. Кошуналардыкыбы? Бул жакта карагаттар бар. Мына артында. Артында. Мына карагаттар бар экен бул жакта. Үйдүн артында эми канча жер бар? Мына бияка туалет курупсуз, э? Ооба. Туалет. Туалет. Ошондо бир 3 метр жер бар окшойт. Же 3 метр. ылдыйга чейин сиздикиби? 3 метр. 3 метр. Жашыл зона экен да биягы, токой, а, жакшы. Жакшы, уже Түшүнүктүү. элдер секин көбөйүп атат. Сарайыңыздын узун туурасы канчага канча? 4,5га 25 метр. 4,5га 25. Үстү чөп гана болуптур, а? Чөп, пресс жыйганы. А. Жакшы, ылдыйга түшөлү. Мына, үйдүн алды аябай кенен экен, көрүп турасыздар. Бул жерлерди да бактараак кылып, унаа коюучу жайларды жасап, алдын площадка кылып, брусчаткаларды басып, стяжка кылып, сонун кылып жасап алсаңыздар болот, туугандар. Эми этият болуп ылдый түшөлү дагы, анан сарайын дагы булап көрсөтө берели. Биз менен алыстабай чогуу болуп туруңуздар. Суу дайыма эле чыгып турабы бул жерде? Ооба, шаардын суусу. Бул центральный да? Центральный. Водоканал. Водоканал. Мына өрүктүн асты аябай көлөкө жакшы болот экен. Салкын жер. Салкын, шамалдуу жер экен, а? Шамалдуу жер. Сарайыңыз 25ке 4,5 дедиңизби? Үстү чөп гана. Канча чөп батат буга? 1500 пресс. 1500 даана пресс батат чөп. Биягын эмне кылгансыз? Бул жак койкана, тооккана кылса болот. Койкана, тооккана. Мына янда дагы бир комнатасы бар экен, а? Бул жак Ортодо. Жемкана. Жемкана. Фундаменти куюлган. Фундамент куюлган. Буга мал кармаса болобу? Болот. Акур жасагансызбы? Акур жасалган. Охо, тыккан киши экенсиз. Көз тийбесин. Бүт баарын бияка жыйып койгон турбайсызбы? Азыр мал кармабай эле. Мурда пайдаланылганбы бул жер? Пайдаланган. Канча бука же канча саан уй батат бул жерге? Алты бука, төрт саан уйду кеңири кармаганбыз. Кармагансыздар. Жакшы, мына жыгачтарын да бүт. Ой, үйгө койгон жыгачтарды коюп салыпсыз го, э? Сарайга. Лиственный жыгачтар, ташамайлар. Пескоблок менен коюп, сейсмопояс да куюлган экен сарайдын. Ооба. Жакшы, стяжкасы бүтүптүр. Стяжкасы. Акур даяр экен. Акур даяр. Терезелерин да эки кабаттуу терезе коюп салыпсыз го. Ооба. Мына өрүктүн алдынан кирип чыгат экен да. Бул жагын өтөлүчү. Мына сарайдын артында жер барбы, жокпу? Жерлер бар, эми башка бирөөлөрдүн чеги. Жок, сиз границага салгансызбы же артынан таштагансызбы? Артынан 1 метр ташагам. 1 метр таштагансыз. Мына таштар кимдики? Мага караштуу. Ошондо 1 метр таштаган болсоңуз, ушул туштанбы? Ооба. Жакшы. 1 камаз таш. 1 камаз таш бар экен. Мына жер эми кошуналардын жери экен да, бул жерлерге да үй салынса керек эми. Мына жакта үйлөр турат го. Кошуналар көбөйүп атат. Бияктан маршруткага жөө каттаса болобу? Болот. Жана 800 метр уже немеге, конечныйге. Шоронун алдына чыкса Шоронун болобу? алдына жетсе болот, 800 метр. Түшүнүк. Мына жер да сизге карайт. Ооба. Бул жерге эмне, бир нерсе пландадыңызбы? Летний тоокана. Летний тооккана. Жакшы кылыпсыз. Сонун. Баарын көрүп чыктык. Эч нерсеси калган жок. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, эгер жакса сүйлөшөсүздөр. Биз экранга ээсинин телефон номерларын жазып коюп атабыз. Канча дейсиз эми үйдүн баасын? Таксыр, айтыңызчы. 75, аз маз кеми бар. 75 000 доллар. Ооба. Аз маз эле кеми барбы? Сүйлөшөбүзбү? Сүйлөшсөк болот, варианттары бар. Варианттары бар. Вариант квартирага. Шаарданбы? Шаардан. Квартирага. Доплатасы менен сүйлөшөбүзбү же 75 000 долларлык квартира болсо, сразу алмашсак болобу? Доплатасы менен сүйлөшөбүз. Доплатасы менен. Сизге акча да керекпи? Акча да керек. Түшүнүктүү. Жакшы. Бир жок дегенде бир 40 000 долларлык квартира берип, анан калганын акчалай берсе, кандай болот? Аны сүйлөшсөк болот. Ушундай варианттар чыгып калат да кээдечи. Жетпеген акча берип же болбосо машина берип, ушундай варианттар чыгып калат да. Эми сүйлөшүп көрөбүз. Жакшы жерде экен үйүңүз. Жакшы. Кимге болсо да насип кылсын. Суусу бар экен, бийик жерде, мындай бактараак өрүктөрү бар экен. Үйүңүз жакшы планировкада курулуптур. Бул жагы мына катар катар жайгашкан бир, эки зал менен үч, наракта эки спальный менен беш бөлмө. Бул жакта болсо кухня, бул жагы уборный, котельный, үстүнө дагы эки бөлмө кошуп алсаңыздар, Жети. же болбосо үстүнө да узун чоң бөлмө кылып койсоңуздар, тепкичи ичинен эмес, сыртынан жасалат окшойт, э? Сыртынан. Анда бир жети бөлмө болот экен да, э? Проектиси бар, анын көрсөтүп коем. Жакшы экен анда. Кимге болсо да насип кылсын. Аманчылыкта көрүшөлү. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Бул жагы мына Южныйдагы, Ак Тилектеги, Учардагы мектептерге жакын. Анан бул жакта дагы мектеп курулду, э? Мектеп, курулган. Бала бакча курулду, э? Бала бакча бар. Кыргыз унаа курулуш заводуна жакын. Бул жактагы жакын жердеги өндүрүштөргө жакын. Иштесе иш бар. Мына, туугандар, маршрут ошол жерден каттайт. Буягы 22 каттайт, э? 22 Учар менен 25, 38. Южный менен. Южный менен келишет. Тынбай катташат. Южныйдын жанында поликлиника бар, садик бар. А, поликлиника да бар ошол жерде, шоронун аркы бетинде. Баня бар жанында. Баня, мечит бар. Мечит бар. Жакшы экен. Базарчык бар. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Дайым асманыңыздар ачык болсун, аманчылыкта көрүшөлү, тынч болуңуздар, үй сиздерге насип кылсын. Көрүшкөнчө.